Өзгөн районунун 1990 жылы аяктаган мектеп бүтүрүүчүлөрү достук спорттук мелдешин өткөрүштү. Спорттук иш чарага Ош жергесиндеги 7 райондон спорт күйөрмандары келип, аркан тартыш, ордо оюну, чоюн көтөрүү жана волейбол боюнча күч сынашты. Мелдештин максаты элдин кызыгуусун спортко арттырып, айыл жергесинде жаштарды сергек жашоого үндөө болду. Жыйынтыгында сыйлык өз ээсин таап, мыкты командаларга байгелер салтанат менен тапшырылды. Ордо боюнча 1 орунду Каракулча районунун катышуучулары ээледи. Аркан тартыш ойнунда мөөрөйдү Алай районунун карылуу балвандары алды. Гиря көтөрүүдө өзгөндүн жигиттери утту. Алдыңкы орунду багындырган командаларга акчалай сыйлык жана белектер тапшырылды. Акырында кийинки өтө турган оюндун кубогу Чоң Алай районуна берилди. Бул унтумак спорттук иш-чарада биз мына бул унутулуп келе жаткан мына жаш балдарга, жаш муундарга жайылтуу максатында ушу биз ордо оюнун коштук. Себеби ордо оюну кээ бир кийинки убактарда жаш муундар ойнолбой унутулуп бара жаткан эле, ошондуктан биз ушул оюнду да кошуп спорттун 90 жылы бүткөргөн достор жайылса деген максат кылып өзүбүз өзгөн районунун биринчилерден болуп ушул ордо оюнун коштук. Буга чейин волейбол, кир көтөрүү жана аркан тартыш оюндары болгон, бирок биз ушул аркан оюнун дагы кошуп алдык.